Ош облыстык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери 21 ноябр бүткүл дүйнөлүк жол унаа кырсыктарынан каза болгон жарандарды эскерүү күнүн белгиледи. Эскерүү иш-чарасына Бишкек Ош эл аралык маанидеги автожолунун боюнда жайгашкан айылдардын жашоочуларын, айыл имамдары, Кара Суу районунун Мады, Отуз Адыр жана Алай районунун Жаңы Алай аймагынын башчылары, мектеп мугалимдери, жол кыймылынын жаш инспекторлору чакырылган. Жолуна кырсыгынан каза болгон жарандарды эскерүү менен жер-жерлерде жарандар арасында жол эрежелерин так сактоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен бирге жол эрежелерин сактоого чакырган атайын баракчалар таркатышты. Так сактап, акырын айдаңыз, макулу. Айтсак, жыл башынан бери облуста 660 унаа кырсыктары катталып 102 жаран каза болгон. Ал эми 1157 жарандар денелеринен ар түрдүү жараттарды алышкан. Бул жалпы коом күрөш керек.